Салам достор, байланышта Санчо Бек каналы. Бул тасма 2014-жылы индиялыктар тарабынан тартылган. Тасма аябай кызыктуу жана ар бир көргөн адамга таасир калтыргандыктан Болливудтун тасмаларынын арасынан өтө көп акча тапкан тасмалардын бири. Анда көрүүгө даяр болуп камданып калсаңыздар, PK тасмасын айтып берүүнү баштай берели. Тасманын башында Индиядагы Раджастан деген жерди көрөбүз. Ал жерде түшүнүксүз бир булут асманда жылып бара жаткан болот. Көрсө анын ичинде башка планетадан келген учак келе жаткан экен. Бир кезде анын ичинен биз адам түшөт, бирок ал дырдай жылаңач болчу. Бир гана мойнуна илинген чоң сыргасы бар экен. Ошентип ал келген учак кайрадан учуп кетип, жалгыз калган жыңалач адам өзүнчө эле бир жака жөнөй баштайт. Ал бара жатып поездди жана поезд жолдо обондорду угуп бара жаткан кишини көрүп калат. Анда поезд ал кишини уруп кетпесин деп чуркап барып куткарайын деп калса, ал адам поезд жолдо эмес, анын жанында бара жаткан экен. Бирок боор ооруса борго тебет дегенде жанагы обондорду угуп келе жаткан адамды куткарайын деп келген кишинин мойнундагы сыргасын көрүп, аны жулуп алып эле качкан бойдон поезддин артынан чуркап кете берет. Анда жылаңач адам эч нерсени түшүнбөй анын артынан куулап жөнөп, ага жетейин деп калганда качып бара жаткан адам сыналгысын ыргыта салып, поезддин үстүндөгү кумдан чачып жиберет дагы поезд менен кошо эле качып кетип калат. Эң кызыгы жыңалач адамдын урдатып жиберген мойнундагы сыргасы ал учагына белги берип кайрадан үйүнө кете турган аппарат экен эле. Эми анын сыргасы жок үйүнө кантип кетери деле белгисиз болуп калды окшойт. Биз мындан соң Бельгиянын Брюгге шаарында бир супсулуу кыз шайтан араба тээп бара жатканын көрөбүз. Ал кыздын аты Джагу эле. Ал аябай шашылып барып концерттердин бирине кирейин десе, ал жака билет калбай калып, көчөдө бирөө билет сатып жүргөнүн көрүп, ага барса анын жанына дагы бир бала келип, ал билетти алганга аракет кыла баштайт. Анда экөө талашып жатып, бирок экөө тең билетти ала албай коюшту. Анткени билет баасы негизи 40 евро болсо, ал адам 100 евродон сатып жаткан экен. Бир кезде экөө сүйлөшүп, кел акчаны экөөбүз ортодон чогулталы дагы билетти алалы. Анан кезек менен кирип кетебиз деп эле экөө тең акчасын чогултса 100 еврога жетпей 96 эле евро болуп калат. Жанагы билетти сатып жаткан киши болсо көгөрүп эле, мен 100 евродон башка акчага сатпаймын деп коюп, экөө айласы кетип эле эмне кылышын билбей алардын жанында балмуздак жеп жаткан кишиден акча сурап барса, ал адам Джагуга кайрылып, бул эмне 100 еврога сатам деп жатабы? Кана туруп тургулачы, мен барып келейин деп эле өзү жанагы билетти 100 еврога алат дагы концертке жөнөп кетип калат. Анда жини келген Джагу жанагы адамдын балмуздагын алат дагы аны кийимдене шыбап туруп жанагы бала менен качып кетип калат. Ошентип экөө таанышып сүйлөшүп олтуруп калса, ал баланын аты Сарфараса экен. Кызыгы кыз индиялык, бирок бала пакистандык болгондуктан кыздын бир аз көңүлү түшкөндөй болуп, Сарфарасага карап, макул, мен баардыгын түшүнөм деп анын жанынан кете баштады. Бирок Болливудтун тасмаларынын адаттарын сиздер деле жакшы билесиздер. Анда эки каарманыбыз 10 мүнөттөй бири-бирине ырдап беришип аргандай окуяларды көрсөтүп, ырдын аягында тез эле экөө бири-бирин сүйүп, кыз жигит болуп чыга келишет. Күндөрдүн биринде Джагу үй бүлөсү менен сүйлөшүп жатып, аларга жигити бар экендигин айтып, анын аты Сарфарас десе, атасы аны угуп алып дароо кыйкыра баштады. Анткени пакистандыктар мусулман динин карманы, индустар менен ортосунда бир аз араздашуу бар экенин билебиз. Ошондуктан атасы, мен сени мусулмандын баласына бербеймин, менин сөзүмдү укпасаң бул адамдын сөзүн ук деп ноутбукту көтөрүп алып эле Тапасвиджи деген адамга алып жөнөйт. Көрсө Джагунун үй бүлөсү жашаган жерде Тапасвиджи деген өзүм пайгамбармын деген адам жашачу экен. Ал адамдарга Кудайдын аргандай эстеликтерин берип, өзүнө ишендирип, элдин баардыгы аны Кудайдын пайгамбары деп ишенип, сөзүнө эки кылышчу эмес экен. Анда Джагунун атасы ноутбукту ал адамдын алдына алып келсе, ал Джагуга карап, ал бала мусулман үй бүлөсүнөн экен, көрөсүң го, ал сага үйлөнбөйт. Бул нерсени таштагын десе, Джагу жини келип байланышты өчүрүп салды. Бир кезде ал жерге Сарфараса дагы келип калса, Джагу ага карап, сен мени сүйөсүңбү деге? Эгер чындап сүйгөн болсоң, экөөбүз эртең үйлөнөлү деп эле ага ультиматум коет. Ошентип эртеси күнү Джагу нике кагазын ала турган жерге келсе, Сарфараса келбей эле анын атынан бир жаш бала келет дагы Джагуга кагаз берет. Анда Сарфараса, экөөбүздүн динибиз эки башка экен, үй бүлөбүз дагы бири-бирин түшүнүшү кыйын болот. Биз үйлөнө албайбыз, мени болсо издебей эле кой деп кат жазып жөнөтүп жиберген экен. Бул окуядан кийин баардык нерседен түңүлгөн Джагу кайрадан үй бүлөсүнө Дейлиге келип, бирок атасы үйүнө киргизбей койгондуктан кабарчы болуп иштей баштайт. Ал күндөрдүн биринде метродо бара жатып, кандай кабар чыгарарын билбей ойлонуп олтурган кезде, биз тасманын башында көргөн жыңалач адамдын элдерге кагаз таратып жүргөнүн көрүп калат. Анда кагазда кудайчалардын сүрөтү чыгарылып, булар изделүүдө. Эгер тапкан болсоңуздар, мага кабар берип коюңуздар, менин атым PK деп жазылып туруптур. Анда Джагу ордунан туруп алып, дароо эле PKдин артынан чуркап жөнөдү. Ал баланын жанына барып, сен эмнеге бул кагаздарды таратып жүрөсүң? Бул кудайчалардын сүрөттөрү болсо, PK жооп берип, анткени алар менин суроомо жооп бербей коюшту. Канча жолу сурандым, ишенип, бир дагы жооп беришкен жок. Мен болсо бактсыз бойдон эле жашап жүрөм. Анан дагы мага бир такси
такси айдоочу унаамдын түсү сары түстүү адамдар оңой көрөт, ошондуктан таксиде жумушум жакшы болот дегендиктен мен башыма жашыл каска кийип алдым. Кудай мени эртерээк адамдардын арасынан көрсүн деп атам, бирок такыр эле көрүп айтат деп айтып берет. Анын сөздөрүн уккан Жагу аябай эле таң калып башчысына барып, мен бир адамды таптым, ошол тууралуу маалымат чыгаралы десе, башчысы такыр эле көнгүсү келбей, биздин телеберүүбүздүн мыйзамдарын билесиң, биз дин жөнүндө эч кандай эч нерсе чыгарбайбыз. Мен жанагы пайгамбармын деген тапасвиджи жөнүндө чыгара коюп, жан башыма бычак сайып кетишкенин билесиң. Ошондон кийин мен дин жөнүндө эч нерсе чыгаргым келбей калган деп эле баш тартып коет. Бирок арадан 2 жума өтүп Жагу дагы бир жолу Пикейди көрүп калды. Ал бул жолу шаардын чиркөөлөрүнүн бирине келип, ал жерге бут кийимин байлап коюп, элдер садакага акча салган жерден акчаларды алат дагы бетине кудайчалардын сүрөттөрүн жабыштырып алат. Көрсө адамдар келип аны бетине урайын дегенде кудайчалардын сүрөтүн көрүп эле ура албай калышат экен. Бир кезде чиркөөнүн кызматкери келип аны уурулукка күнөөлөп жатса, Жагу барат дагы жанагы садака салган жерге өзүнүн капчыгын ыргытып, Пикейди куткарганга аракет кылып, ал жака менин капчыгым түшүп кетти. Ошону Пикей алып бергенге аракет кылып жаткан. Ишенбесеңиздер карап көрүңүздөр десе, анын ичинен чындап эле Жагунун капчыгы чыгат. Чиркөөнүн кызматкери капчыктын ичиндеги акчанын баардыгын садакага салып туруп, экөөнү кой берип жиберди. Жагу Пикейден, сен эмнеге бул нерселерди кылып жатасың? Ал жерден акчаларды алдың дагы кайра жарымын салып койдуң. Мен сенин кылыктарыңа таң калып жатам десе, Пикей жооп берип, мен садака салып Кудайдан сурандым эле, бирок ал мага жооп берген жок. Ошондуктан кайрадан өзүмдүн акчаларымды алып жатам десе, Жагу эми менин дагы акчаларым калбай калды. Кантип үйүмө кетем десе, Пикей чөнтөгүндөгү акыркы акчасын алып эле дароо эле бере салат. Мен үйүнө кете албай аткан адамды көрсөм аябай эле боорум ооруйт. Себеби мен дагы үйүмө жете албай атам десе, Жагу андан, сен кайда жашайсың? Үйүңдү көрсөтчү десе, Пикей жүргүнүң мен менен деп эле өзү менен ээрчитип жөнөйт. Ал бир кезде тартип сактоочулардын жанына барат дагы Зара кылбагыла деген дуалга барып эле Зара ушата баштайт. Көрсө Пикей үйү жок болгондуктан атайын мыйзамдарды бузуп эле тартип сактоочулардын кеңсесине барып жашап жүрө берет экен. Анда бул окуялар Жагуга аябай эле кызык көрүнүп, артынан ээрчип тартип сактоочулардын кеңсесине барып, ал жердеги тескөөчүлөрдүн бирөөсүнө бир аз акча берет дагы. Пикей камалган жерге ал дагы кирип алат. Ал Пикейге кайрылып, мен кабарчы болуп иштеймин, ошондуктан сизге бир аз суроолорду берсем болобу десе, Пикей макулдугун берип, Жагу Пикейден өзү жөнүндө айтып берүүсүн сурана баштады. Анда Пикей, негизи менин атым жок, мени Пикей деп бул жерде адамдар өздөрү атап коюшту. Мен башка планетадан келгенмин, ошондуктан өзүмдүн үйүмдү аябай эле сагындым. Биз өзүбүздүн планетабызда жашап жүрүп, эң биринчи Жер планетасы жөнүндө билгенде аябай таң калганбыз. Анткени бул жерде бизге окшогон эле адамдар жашайт экен десе, Жагунун жини келип, Пикейди чындап эле келесоо экен деп ойлоп эле ал жерден чыкканга аракет кыла баштайт. Бирок ал акча берген тескөөчү башка иштери менен кеткендиктен Жагуну ал жерден чыгарбай коюшуп, Пикей өзү жөнүндө айтып берүүнү уланта баштады. Биз өзүбүздүн планетабызда бири-бирибиз менен тил аркылуу сүйлөшпөйбүз. Байланышкыбыз келсе бири-бирибиздин оюбузду окуп эле билип алабыз. Бирок бул жакта мен эч кимди түшүнбөгөндүктөн сүйлөөгө туура келип, бир кыздын колдорун кармап, анын тилин өзүмө жүктөп алдым дагы 6 сааттын ичинде силердин тилиңерди үйрөнүп алдым деп айтат. Муну уккан Жагунун жини андан бетер катуу келип, сен чындап эле келесоо турбайсыңбы? Силердин планетаңарда дагы биздикине окшош кийимдер барбы? Сен жынсы шымдарды кийип алыпсың го десе, Пикей ага карап, биздин планетада эч кандай кийими жок, жүрөбүз. Бирок бул жерге келгенде элдер кийим менен жүрөт экенин түшүнүп, мен дагы кийимдерди кийдим деп айтып, анан дагы Жер планетасына кандай көнгөндүгү жөнүндө тарыхын айтып бере баштайт. Ал эң биринчи түшкөндө мойнунда илинип турган аппаратын жоготуп ийгендигин айтып, бирок ал адамдан калган сыналыгын дагы деле көтөрүп жүрө берет экен. Эң эле биринчилерден болуп кийим кийгенди үйрөнүп, андан соң акча эмне экенин түшүнүп, күндөрдүн биринде болсо аны бирөө унаа менен байкабай келип эле сүзүп алат. Анда ал адам Пикейдин алдында өзүнүн күнөөсүн жоюш үчүн аны менен достошуп, бир күнү жанагындай кыздарга алып барса, Пикей ал кыздардын бири менен олтуруп, колун кармап олтуруп 6 сааттын ичинде ошол кыздын тилин өзүнө көчүрүп алган экен. Ал ошол күнү өмүрүндө биринчи жолу тили менен сүйлөп, өзүнө өзү таң калып, жанагы достошкон адамга чыгып эле сүйлөй баштаса, ал дагы аябай таң калып кирет. Сен буга чейин сүйлөбөйт элең го, сени менен кирген кыз аябай сыйкырчы окшойт, таптатынакай эле сүйлөп калыпсың го десе, Пикей аны шаштырып, экөөбүз бир жака бара калалы деп эле шашылып жөнөп кетишет. Көрсө мойнундагы белги берүүчү аппаратын жоготкон жерге алып келиптир. Анда досу, ал сенин мойнуңдагы зери буюмуң өтө кымбат болсо, демек аны уурдаган адам Делиге сатып жиберсе керек. Ошондуктан сен Дели шаарына барышың керек десе, Пикей көп ойлонбой эле ошол жака жөнөп кетип, ал жака барып тартип сактоочулардан дагы, элдерден дагы сураса, баардыгы эми сага Кудай гана жардам бере алат. Кудайдан гана сурабасаң, биз сага жардам бере албайбыз десе,
Пикей бул Кудай деген ким экен? Бардыгы эле атын айтат же өзү көрүнбөйт. Кантсе да мен аны табышым керек деп элдерден сурап жүрүп эң эле биринчи индустар сыйынган храмга келет. Ал жерге келип храмдын тартибин аткарып акча дагы берип тамак ашын берип өзүнүн буюмун сураса, колунда дароо пайда болбогонун көрүп ызы-чуу салып эле бул Кудайыңар мага эчтеке бербей жатат го. Мен болсо акчаны салдым, эми качан берет десе эле ал жердин жумушчулары каарманыбызды храмдан колап чыгып коет. Бирок оюнан кайтпаган Пикей бул жолу христиандар сыйынчу чиркөөгө барат. Ал жакта дагы туура эмес иш кылып койгондуктан чиркөөдөн аны сыртка чыгарып коюшуп, Кудайга белек алып барыш керек окшойт деп мусулмандардын мечитине 2 бөтөлкө вино көтөрүп барып, ал жерден дагы мусулмандар каарманыбызды дароо эле коолап чыгат. Ошентип мындай окуялар бир жолу эмес аябай эле көп жолу болгондуктан Пикей эч нерсеге түшүнбөй эле диндин көптүгүнө аябай таң калып, эми эмне кылсам деп ойлонуп отурат дагы баардык динге сыйына берүүнү чечти. Кудайлардын бардыгына сыйына берсем, балким бирөөсү мага жардам берер. Анан белги берүүчү аппаратымды таап алсам, үйүмө аман эсен кетип калам деп эле ар бир динге барып бардыгына сыйына баштап, ар кандай сыйынуу тартибин аткарып жатып акыры чарчап деле калды окшойт. Скажи, где ошибка? Укажи мне путь. Пожалуйста. Ошентип сыйынуудан эч эле пайда болбогондуктан кудайчалардын сүрөтүн чыгарып алып, аларды элдерге таратып изделүүдө деп Кудайды издей баштайт. Күндөрдүн биринде көчөдө сүрөттөгү кудайчага окшошуп кийинип алган бир адамды көрүп калды. Анда Пикей жанагы адамдын артынан барып алып аны Кудай деп ойлоп, мен сенден көптөн бери суранып жүрөм. Сен болсо мага эч эле жооп бербес болдуң го деп эле жанагы адамды коркутуп кирсем, ал эч нерсени түшүнбөй эле каарманыбыздан качып жөнөйт. Анда Пикей анын артынан коолап жөнөп бир элдер аябай эле көп топтолгон жерге кирип калды. Көрсө ал жерде биз буга чейин билген Тапасвиджи элдердин алдында сүйлөп жаткан экен. Мен Гималай тоолорун аралап жүрсөм, асмандан бир жалтыраган буюм түштү. Мен Кудайдан, "О Кудай, бул эмне?" деп сурасам, Кудай бул менден силерге белек. Аны алгындагы элиңе көрсөткүн деп айтты. Мен силерге ошол нерсени көрсөтөйүн. Көрүүгө даярсыңарбы деп эле жанагы жалтыраган буюмду алып чыксам, ал каарманыбыздын мойнундагы жоготуп жиберген зер буюму экен. Аны көргөн Пикей сүйүнүп кетип эле сахнага чуркап чыгып Тапасвиджинин жанына барып, "Мен Кудайга шүгүрчүлүк келтирем, аны мен ажатканада жолугуп калдым эле. Ал менден качып кеткенден коолап келсем, бул жака алып кирип койду. Демек ал мага буюмумду таап берүүнү каалаган экен да" десе, жанагы кудайча кийинип алган адам бекинип качып жүргөнүн көрөбүз. Ошентип Пикей баарына рахмат айтып, "Бул менин буюмум, аны алсам болот да" десе эле, ал жердеги күзөтчүлөр такыр эле алганга мүмкүнчүлүк бербей коюшту. Анысы аз келгенсип каарманыбызды унаа менен башка жака алып барышат дагы ыргытып жиберишет. Эми Пикей чында бардык нерседен түңүлдү окшойт. Ошентип бул окуянын баардыгын уккан Жагу анын бир дагы сөзүнө ишенбей, "Сен ооруканага барышың керек экен, мен сага өзүмдүн байланыш сандарымды калтырып коем. Эгер ооруканага баргың келсе, мага коңгуроо кыл" деп ал жерден чыгып кетет. Анда Пикей Жагуга, "Сен кабарчысың, жакында иттер жөнүндө маалыматтарды чыгарайын деп жатасың" десе, Жагу артка кайтып, "Пикейди ал жерден чыгарып алат дагы, мен сага иттер жөнүндө маалымат чыгарарымды айткан жок элем го. Сен аны кайдан билдиң" десе, Пикей, "Сен мага айткан жоксуң, болгону мен сенин колуңду кармаганда оюңду окудум. Биз жашаган планетада такыр калп айтпайбыз, анткени бири-бирибиздин оюбузду окуйбуз. Ишенбесең колуңду берсең" деп жаткан кезде эле башка бир киши келип Пикейдин колун кармап, "Менин аялым ооруп жатат, мага 500 рупий бербесең болбой калды. Жардамың керек" десе, Пикей ойлонбой туруп эле 500 рупийсин бере салат. Анда Жагу, "Сен мени чындап эле алдапсың, бул болгону сел саяк. Аялым ооруду деп сенден акча алып алды" десе, Пикей ага карап, "Жок, сен жаңыласың, бул кишинин аялы ооруган жок, бирок алар өтө бир кымбат ашканага кирип алышыптыр. Аялынын туулган күнү болуп, ал балмуздак буйрутма бергендиктен акчасы жетпей калыптыр. Ошондуктан мен ал адамга дароо эле акчамды бере салдым. Биз калп айтпайбыз дедик го" деп эле ал жерден кетип калса, Жагу жанагы кишинин артынан ээрчип барып, алар чындап эле өтө бир кымбат ашканада балмуздак жеп отурганын көрүп калат. Анда Жагу Пикейдин ар бир сөздөрүнүн чындык экенине эми ишенди окшойт. Ал Пикейди издеп барат дагы, "Мен сага жардам берем, мен буйруса белги берүүчү аппаратыңды таап сени үйүңө жөнөтөбүз. Мен эми сага чындап ишендим" деп Пикейди кубандырып койду. Ал Пикейди түз эле башчысы Черриге алып барып жолуктуруп, Черри Пикейдин берген суроолоруна аябай эле таң калып, Жагуга макулдугун берет. Көрсө алар Тапасвиджиге барып аны жашыруун камерага тартышып, Пикейдин берген суроолоруна Тапасвиджи жооп бере алабы экен деп сынап көрөлдешкен экен. Анткени Пикей алардын пайгамбарыбыз дегендеринин бирөөсүнө дагы ишенбей, анан да Пикейдин мойнундагы белги берүүчү аппараты Тапасвиджи экенин билебиз. Ошентип Пикейдин берген суроолоруна Тапасвиджи такыр эле жооп бере албай коюп, эмне кылышын билбей турганда жардамчылар, "Эми биз тыныгуу кылалы. Бир аздан кийин улантабыз" деп жаткан жерден Пикей Тапасвиджине, "Сен жалганчысың" деген жери тасмага түшүп калган болот. Он обманщик!
Обманщик! Обманщик! Ошентип Пикей жөнүндө маалымат сыналгыга чыгып элге терең жайыла баштады окшойт. Күндөрдүн биринде Жагунун атасы келип Жагуну аябай эле уруша баштайт. Анткени биз билгендей Жагунун атасы Тапасвиччини аябай сыйлап аны жакшы көрчү. Ал Пикейди көрүп алып аны жаман көрүп сен эми тозокко түшөсүң, жаман иштерди кылып жатасың десе Пикей көпкө ойлонуп бир нерсени түшүнүп калды окшойт. Ал сөз баштап мен эмнеге буга чейин ушунча адам жалганчы кудайчылдардын арасында ээрчип жүрөт деп ойлонот элем. Көрсө алар тозокко түшүүдөн коркуп кандайдыр бир жол менен болсо да Кудайга жакын болгондо аракет кылышат экен. Ишенбесеңиз жүрүңүз деп Жагунун атасына ээрчитип алат да ага бир нерсени далилдеп берүүнү чечет. Алар БГУ чоң окуу жайынын жанына келип бул жерде жакында экзамендер башталат. Азыр студенттер өтө коркуп жаткан мезгили. Ошондуктан биз ушул жерде бир тажрыйба жүргүзөбүз деп ташты алып коет дагы. Ал жерге бир аз акча таштап үстүн кызыл менен сырдап, сыйына турган жерге окшотушат дагы алыстан карап турушат. Бир кездери ал жерден өтүп бара жаткан студенттер бир аз акча таштап эле сыйына башташты. Демек Пикейдин айтканындай эле бул жалганчы пайгамбармын деген адамдар аны ээрчигендерди тозокко түшөсүңөр деп коркутуп эле өзүнүн сөздөрүнүн баардыгына ишендирип жүрүшөт экен да. Жагу сыналгыдан бул тууралуу кабар берип жатып, буга чейин Кудай мындай, Кудай тигиндей десе баардыгына ишене берчүбүз. Эми андай кылбай ичиңиздеги суроолор болсо бериңиздер. Биз акыйкатка жетишибиз керек десе буну уккан адамдар барган чогулуштарында чогулуштун себепкери болуп мен Кудай менен түз сүйлөшөм деген адамдарга ар кандай суроолорду бере башташат. Если вы из воздуха делаете золото, то почему просите пожертвования с нас? Ответьте! Мындай тасмалар Жагу иштеген кеңсеге дагы өтө көп келе баштады. Эң кызыгы Пикей Жагу менен аябай көп убакыт чогуу жүргөндүктөн ага бир түшүнүксүз сезимдери пайда боло баштайт. Анда бир күнү Жагу маанайы жок келип, мага атам сенден уяламын деген кат жазып жибериптир. Мени кичинемден бери атам аябай жакшы көрчү, мен дагы атама окшошмун деп сыймыктанчумун. Бирок азыр мамилебиз такыр эле жүрүшпөй жатат десе Пикей ага карап, биздин планетада маанайыбыз түшсө мындай кыймылдарды кылабыз деп эле аны өзү менен кошо алып чыгып алып бийлете баштайт. Анда Пикей Жагуну чындап эле жакшы көрүп калды окшойт. Анткени ал Жагу менен кайда барса дагы анын жүзүн карап эле эч эле суктанып тое албай койду. Ошентип арадан убакыт өтүп Тапасвиччиге аябай көптөгөн каттар келип, анын китептери сатылбай ага болгон ишеним аябай эле азайып жатканы билинип калат. Анда Тапасвиччи жардамчыларына жанагы Пикей дегенге коңгуроо кылгыла. Анын мага суроосу көп болсо менин дагы ага суроом бар деп айтат. Ошентип Жагунун көздөгөнү ишке ашып, Тапасвиччи менен Пикей беттешке чыкмак болду. Күндөрдүн биринде Пикейге бирөө коңгуроо кылып калат. Көрсө ал буга чейин Пикейге жардам берген эски досу экен. Эң кызыгы ал Пикейдин зери буюмун урдап кеткен адамды таап алып, ал адам Тапасвиччиге ошол зери буюмду 40 000 рупийге сатканын айтып бериптир. Муну уккан Пикей аябай эле ойлонуп калып, Тапасвиччи менин буюмумду Гималай тоосунан таап алдым деп айтты эле го. Мен баардыгын эми түшүндүм. Кудайдын бар экени чын экен. Болгону ага ортомчу болуп жол көрсөтөм дегендер калпычы турбайбы? Алардын бири Тапасвиччи экен деп эле Кудайдын бардыгына жана бирдигине ишенип калды окшойт. Ошентип каармандарыбыздын Тапасвиччиге каршы дагы бир далили пайда болуп, экөө кечинде майрамда олтурушуп Жагу бир аз мас болуп эле капа болгондой көрүнүп калат. Анда Пикей ага эмне болду экен деп эле колун кармап оюн окуйун десе, ал дагы деле Сарфарасаны унутпай эстеп жүргөндүгүн билип калды. Ошентип күндөрдүн биринде каарманыбыз поезди күтүп олтурса, Пикейдин досу жанагы ууру адамды ал жака алып келген экен. Бирок бир маалда эле поезд жарылып кетип, адамдардын баардыгы ызы чууга түшүп калат. Анда Пикей эч нерсени түшүнбөй эле олтуруп калса, жанагы ууру адам дагы ошол жерде каза таап калыптыр. Пикей өзүнө келип ордунан туруп досун издей баштап, биринчилерден болуп анын бут кийимин таап, бирок досу дагы каза болуп калганын көрүп эмне кылышын деле билбей калды окшойт. Көрсө бул жардырууну мусулман, динди толук түшүнбөгөн жанкечтилер кылган экен. Ошентип каарманыбыздын башына кандай кайгы түшпөсүн Тапасвиччи менен дебатка жөнөп кетет. Анда дебат баштала эле Жагунун сөзүн Тапасвиччи буза калып, Пикейдин байланыш аппаратын элге көрсөтүп, буну мага Кудай берген. Бул белектин урматына чоң храм сал деди. Пикей болсо салбагын деп жатат. Анткени буюмду меники мага бергиле деп жатат. Силер Кудайга ишенесиңерби же Пикейге ишенесиңерби? Бул дүйнөдө адамдар Кудайга ишенип үмүт менен жашашат го. Сен болсо алардын Кудай деген жалгыз үмүтүн алып коеюн деп жатасың. Башынан бери эле бизге келип, силер Кудайга туура эмес кайрылып жатасыңар. Деги Кудайга кантип туура кайрылыш керек деп эле Пикейге суроо салат. Анда досунун өлүмүнө капа болгон Пикей көп ойлонуп олтуруп эле сөзүн баштады. Сиз негизи өтө эле туура айтасыз. Кудайга болгон үмүт бул бизге күч кубат берет. Мен дагы биринчи бул жерге келип калганда ачкачылыктан аябай кыйналып көп ыйладым. Бирок Кудай деген түшүнүктү билгенден кийин ага үмүт кылып үйгө кеткенге аябай эле аракет кылдым. Өкүнүчтүүсү канчалык аракет кылсам дагы эч эле пайда болбоду. Мен ошондо гана түшүндүм, бизди жараткан Кудай бул жалгыз экен. Болгону силерге окшогон жалганчылар өзүнчө бир башкача Кудайды сүрөттөп, аны түзүп алышып,
Ошого сыйынып силердин суранычыңар чыны Кудайга жетпей эле баардыгыбыз кыйналып жүрө берет экенбиз. Мисалы силер адамдарды бул индус, бул мусулман, тегинесе дагы бирөө деп бөлүп салгансыңар. Бирок жараткан Кудай адамдарды такыр бөлгөн эмес го. Бир эле мисал сиз мусулмандардын бардыгын жаман деп айттыңыз. Ага далил Жагунун сүйгөнү Сарфарасса мусулман болгондуктан алардын баардыгы жаман деп экөөнү ажыратып салдыңыз го деген сөздөрдү айтып салат. Муну уккан Жагу дагы таң калып, Тапасвиджи болсо ордунан тура калды. Нет, минутку. Что происходит? Что такое? Минутку, одну минутку, подожди. Анда Тапасвиджи Пикейге: демек сен менин сөздөрүмдү жалганга жатасыңбы? Сенин оюңча Сарфарасса калпычы эмес, чыл окшойт. Эгер менин сөздөрүм чын болсо, сен менин алдыма келип жүгүнөсүң. Эгер сенин сөзүң чын болсо, мен бул зер буюмду сага берем деп айтат. Ошентип Тапасвиджи Жагунун өзүнө барып элдин баардыгынын көңүлүн Жагуга бурдуруп, Сарфарасса экөөңөр нике окутабыз дегенде ал келбей койгондогу чынбы десе, Жагу уялып атып, ооба чын деп жооп берет. Анда Пикей Жагуга суроо салып: сага бир бөтөн баладан кат келген болчу. Ал жерде Сарфарассанын аты бар беле десе, катта Сарфарассанын аты жок болгон болот. Анан дагы сенен башка бир кыз олтурду беле ал жерде, балким кат ошо кызга болчу. Ал сага мышыгымды кармап туруңуз деп андан нары басып кетти эле го. Жанагы катты алып келген балага балким мышыгы бар кызга берип кой десе, ал билбей сага берип койгондур. Сен бул нерсени толук билбей эле ал жерден чыгып Сарфарассага коңгуроо да кылган эмес элең го. Кана азыр коңгуроо кылып көрөлү деп эле ошол Бельгиядагы окуу жайга коңгуроо кылса, Сарфарассанын кеткенине 1 жыл болуптур. Анда Жагу Сарфарассанын Пакистандын элчилигинде иштегенин айткан сөздөрүн эстеп, элчиликке коңгуроо кылса, ал жердеги адамдардын баардыгы сиздин атыңыз Жагу деп эле аябай кубанып кетишет. Жагу позвонил. Идите все сюда. Жагу позвонил. Звонок из Индии. Идите без... Көрсө Сарфарассанын Пакистанга кеткенине 1 жыл болуп, бирок ал күн сайын элчиликке коңгуроо кылып турат экен. Анткени ал дагы Жагудан коңгуроо күтүп, балким элчиликке чалып калар деген үмүттө жүргөн экен. Бир кезде элчилик Жагуну Сарфарасса менен байланыштырып, коңгуроону алган Сарфарасса арадан канча жыл өткөнү менен дагы деле тасманын башындагы кийим менен жүрөт. Бир болсо ал кийимди өтө эле таза кийет, же болбосо башка кийими жок окшойт. Ошентип Сарфарасса сөз баштап: мен ошол күнү нике окутканын келген болчумун. Бирок сенин ордуңдан кат таап алып, экөөбүздүн башыбыз бирге болбошун түшүнүп кетип калдым. Бирок эмнегедир жүрөгүм сезип, сенин коңгуроо кылышыңды күтүп жүргөн болчумун. Мына эми коңгуроо кылдың деп экөө бири-биринин үнүн угуп ыйлашып, Пикейдин сөздөрүнүн баардыгы туура чыгып, Жагунун атасы барат дагы жанагы байланыш аппаратын Пикейге өз колу менен тапшырат. Ошентип тасманын аягында Жагу Пикейди узатып жатканын көрөбүз. Жагу Пикейдин буюмдарын каралашып жатып, мен сени жакшы көрөм Жагу деген кагазын таап алат. Ошондо гана ал Пикей аны жакшы көрүп калганын сезди окшойт. Бирок буга чейин өмүрү калпайтпаган Пикей өзүнүн сезимдерин айткысы келбей, ага жакшы көргөнүн айтпай калпайтып өзүнүн планетасына учкан бойдон кетип калды. Ошентип достор, бүгүнкү тасмабыз дагы аягына чыкты. Мен бул тасманы сиздерге толук көрүшүңүздөрдү сунуштамакмын. Анткени 2,5 сааттык тасманы мындай кыска убакытта толук түшүндүрүп бере алдымбы, бере албадымбы билбедим. Кандай болсо дагы тасма жакса мыкты белгисин басып каналга катталып, кийинки тасмадан амандашканча ден соолукту жакшы караңыздар.